Zamanımızın zalkarı jazuvchusu Чыңгыз Айтматов мугалимдер жөнүндө коомдун оор жүгүн мугалимдер көтөрөт деп баса белгилегени бар. Мугалим мөмөлүү дарак, анын тарыхы чексиз барак демекчи. Мугалимдер кандай гана инсан болбосун, баары ушул мугалимдердин колунан тарбияланып чыгат эмеспи? Коом өзгөрүп, өнүккөн технологиялардын заманында мугалимдер да өздөрүнүн кесипкөйлүгүн өнүктүрүп, санарип мугалим болууга да жетишти. Bizim bugünkü көрсөтүүдөгү каарманыбыз Санарип мугалим 2022 республикалык кароо сынагынын жеңүүчүсү жаш болсо да бир топ ийгиликтерди багыткан Бибигүл Мурзаеванын эмгек жолунда сөз кылмакчыбыз. One, stay. 7 элдин тилин бил, 7 түрдү билим бил деген сөздө бекер айтылбаса керек. Ар бир окуучунун тарбиялык аң сезиминин өнүгүүсү Ruhi dünyasının tazalığı, gelecekki karay hareketinin tuğra kalıptanışı, muallimlerden pedagogikalık çeberçiliğine emes be. Pedagogtordun dünya tanımın kengeytü, dünyalık tilderde üyretü, uçırtalabı. 20 yıldan aşık emek yolu bar Anglis tili muallimi Бибигүл Мурзаева ар дайым жаңы усулдар менен чет өлкөлөрдө тажрыйба алмашып, изденүү менен иш алып барат. Жай кыйсалуу учурунда да тыным албастан балдар үчүн шарт түзүп, окутуу курстарын ачып, кызыккан балдарга англис тилинен сабак берип келет. Өзүм ушул Лелек район Разак шаарында Гагарин мектебин бүтүп, андан кийин Бишкек шаарынан жогорку окуу жайын бүтүп келип, азыркы учурда балдарды мектепте окутуп жатам. Өзүмдүн 20 жылдык педагогикалык стажымда көптөгөн кыйынчылыктарды, ийгиликтердин күбөсү болдум. Өзүм үй-бүлөм жөнүндө айтып кетсем, жолдошум МЧСде кызмат аткарат. Уулум АУЦАда студент жана кызым окуучу. 2021-2022 окуу жылы мен үчүн ийгиликтүү жылдардан болду деп эсептейм. Себеби дегенде жана кесиптештерим айткандай эле мен окуучум быйыл Лелек району боюнча англис тили сабагынан өткөрүлгөн олимпиадада алгачкы орунду ээлеп областтык турда ийгиликтүү катышып келди. Андан сырт Лелек району боюнча канча окуучуну жыйыртыкка даярдасам баардыгы жогорку балдарды багындырышты. Ошондой эле быйыл 3 окуучу даярдасам 2 окуучум флекс программасынын финалисттери болуп Америкага аттанып кетишти. It doesn't grow grass, nothing. Just sand, sand, sand. Yeah? So we with this. Мен ушул флекс программасы боюнча финалист болуп эсептелинем. Ошол буюрса, 16 август Америкага Айова штатына учам. Ошол жакта бир жыл 11 классында окуп келем. Бул жетишкендигиме мен ата-энем, анан мен мугалимим Мурзаева Бүгүл Мамадулаевна себепкер. Неге дегенде Бүгүл эже мен биз 2 жылдан бери ошол программа боюнча даярданып ошол эмгекке жетиштик. Флекстен тышкары мен көптөгөн организацияларда, көптөгөн проекттерде иштеймин. UNICEF организациясында ментор болуп эсептелинем Лелек району боюнча. Жана дагы ошол экология боюнча, жашыл мурас боюнча ошол Баткен областынча координатор болуп эсептелинем. Мугалимдин эң мыкты деңгээлдеги өсүп өнүгүшү билим берүүнүн сапатын жогорулатат. Ал эми сапаттуу билим берүү мамлекеттин өнүгүшүнө салым кошот. Чындыгында мугалимдер окуучуларга билим берүү менен чектелбестен жалпы мамлекеттин өнүгүүсүнө да тийгизген таасири чоң. Айрыкча каарманыбыз өнүккөн өлкөлөргө барып билим берүү системасын айкалыштырып, ал жактагы практикасын бул жакта колдонуп, билим берүүнүн сапатын көтөрүүгө аракет жасайт. Анын окуткан окуучулары ар дайым республикалык сынактарда байгелүү орундарды ээлеп, чет өлкөлөрдөгү жогорку окуу жайларында окушат. Мен көптөн бери Мурзаева Бибигүл эжекейден сабак алып жүрөм, ушуну курсуга келип англискийден. Жана алдында келет элем математикага. Көптөн бери келип ошентип жакшы өтө сабакты, көп нерсени үйрөндүм. Коомдук жайларда канча сүйлөштү, англискийден сүйлөштү. Жана эл аралык лицей, сапат лицейине өттүм. Андан дагы областтан үчүнчү болуп 25% скидка менен. Негизи мен бул курсга катышып көп
iyiliklерди багындырдым. How? How? Many. Many. Цифра какая была? 10. 5. 5 или 15? 15. 15. Okay. Заманның талабына жараша біз видео сабақ тартып, соц тармақтарға жүктедік. Ал видео сабақты тартуда мен абдан чоң эмгекти аркалаттым десем болот. Себеби ал видео сабақты өткөрүүдө мен көптөгөн изденүүлөрдү жасадым. Жаңы методика, жаңы ыкмаларды пайдаландым. Өзүбүздүн билим берүү министри Салмасбек Бишиналиев колдогон STEAM методун дал ушул сабагында камтыдым. 2007 жылы дал ушул Финляндия мамлекетине барып, тажрыйба алмашып, билим берүү тармагында 2 ай тажрыйба алмашып келген болчумун. Ошондуктан мен бул иш-чараны өткөрүүдө Фин мамлекети менен өзүбүздүн кыргыз өлкөсүнүн маданиятын, билим берүү системасын айкалыштырып, өзбек улутундагы окуучуларга сармерден оюн өткөрүп бердим. Жана бул иш-чара өз максатына жетти деп эсептейм. Сапаттуу билим берүү өзүн ар тараптуу өнүктүргөн кесипкөй мугалимдин аракети менен ишке ашат. Андыктан ар кайсы доордо, ар кайсы мезгилде шартка ылайык идеалдуу мугалимдин катарын толуктаган мугалимдер болгон. Каарманыбыз дүйнөлүк тилди үйрөтүү, жайылтуу учур талабы экенин, айрыкча чет өлкөлөргө чыкканда кыйналбаш үчүн сөзсүз түрдө англис тилин үйрөнүү керектигин айтат. Июль айында республика боюнча жалпы 34 мугалим барып тажрыйба алмашып келдик. Өзүн баарына маалым болгондой, Дубай шаары акыркы 20 жылда өтө өнүгүп, баардык тармактарда эң өнүккөн шаарлардын катарына кирген. Какыраган эле чөлдөн алдыңкы экономикасы жогорку шаарга айланган. Дагы мен эң баа берген жерим бул Дубай шаарынын калкы 11 миллион болсо, анын 2,5 миллиону гана жергиликтүү калк, калганы жалаң коноктор, келип окуган, иштеген элдер баары бирдей ошол өлкөнүн, араб өлкөсүнүн мыйзамына баш ийишип, ошого таазим этишет экен. Ошол эле билим тармагын алып карасак, биздин Бишкек шаарында өзүңүздөр билгендей Аутса университетинин контрагы мисалы 7,5-8,000 доллар болсо, ошол эле университет Дубай шаарында 20,000 доллар турат экен контрагы. Ал деген Дубай шаарынын экономикасынын өтө жогорку деңгээлде экендигин көрсөтүп турат. Бибигүл Мурзаева жаңы технологиялар менен иштөөдө өз кесиптештеринин жардамын аябайт. Улуу кичүүгө бирдей мамиле жасап, мугалимдердин арасында кадыр баркы бийик экендигин кесиптештери айтышат. Бибигүл аябай эмгекчил, кичипел, ар дайым коллегаларынын иштерге жардам беришке даяр, окуучуларга мейрбан, ата-энелер менен аябай жакшы тил тапыша алган мугалим. Жыл сайын Бибигүл өзүнүн окуучуларын олимпиадага даярдап, окуучулары район, област олимпиадаларында ийгиликтүү катышат. 2018 жылы мыкты мугалим кароо сынагына Бибигүл Мамадулаевна катышып, райондук турда ийгиликтүү орунду ээледи. Бибигүлдүн окуучулары Flex программасында активдүү катышып, 21-22 окуу жылында 2 окуучусу Flex программасынын финалисти болду. Бибигүл Мамадулаевна Fulbright программасынын катышуучусу, анан финалисти. Жаңы окуу жылында Бибигүлгө ийгиликтер каалайбыз. Мындан да иштери республика даражасында жайылышыны каалайбыз. Бибигүл иштегенден бери чындыгында өзүнүн чындыгы мугалим катары өзүнүн ишмердүүлүгүн көрсөтө алды. Райондун деңгээлинде олимпиадалардын окуучулары мыкты чыгып, областтык, республикалык деңгээлге чейин барып, андан сырткары бүгүн даярдаган окуучулары Флекстан чыгып, өзүнүн бир райондун деңгээлинде бир эң мыкты мугалим катары көрсөтө алды да. Анан не только мыкты атене катары, үлгүлүү үйдө эң бир чоң кызы болгондуктан ушундай бир инилери мындай бир шарттарды түзүп берип, үй шартында дагы балдарды окутуп атканы, анан эң четки лейлек, чек арадагы лейлек жергесинде ушундай бир жеке мектептерди ачып, балдарды каникул мезгилине дагы даярдап бир
жакшы жөрөлгүлөрдү баштатканы бул биз үчүн эң бир жакшы самалык деп эсептейм. Тарбия башаты үйбүлөдөн Бибигүл Мурзаеванын апасы да мугалим. Баланын тарбиялуу өсүүсүнө келечекке туура багыт берүүдө ата-эненин орду өзгөчө. Бибигүл Мурзаева жаштайынан эле өзгөчө кыз болгонуна каарманыбыздын апасы токтолду. Санарик мугалимин конкурсун жеңүүчүсү Бибигүл Мамадубаевнанын апасы боломун. 5 балам бар. Бул кыздардын кенжетайы. Биз балдарды багууда тарбиялоодо атасынын ролу аябай чоң болчу. Алматылык акыши союзда 5 ошондой кыз болсо, ошонун бирөөсүн бүткөн киши болчу. Эми менин бул кызым кичинесинен эле билгир кыз болчу. Эмеден садикке дагы, бакчага дагы кийинсең, ал мындай өзгөчөлүктү жакшы көрөр эле да. Өзү тандаган кийимин кийер эле. Анан терге барганда, мисалы үчүн азыр утренник жаңы жылга карата кийиндирип келбептирсиздер десе, алардын көтөрүп барат элем, өзүңөр кийиндирип койгулачы. Бул ушундай өзгөчө бала депчи. Анан жумушунда дагы ошондой. Бул изденип, башкача, башкалардан өзгөрүп, таталыраак жолдорду тандап, ошонун акырына жетмейин койбойт. Мындай эме атасында да бар болчу да. Бул генден өтөт окшойт. Баланын экилиги эне үчүн бакыт эмеспи? Гүлжан Акылбекова түйшүктүү кесип ээлерин туура түшүнгөн өлкө башчысына ыраазы. Айлык маяналарын көтөрүп, элинин эртеңгисине кайдыгер карабай шарт түзүп жатышы бул өлкөнүн келечеги үчүн чоң көпүрө болорун белгилейт. Садыр Нургожоевич булардын бардыгына көңүл бөлүп, мурда техникалык кызматкерлерден баштап бардыгын айлыгын көтөрүп, булардын мындайча айтканда жашоого мотивация, өзүнүн кесиптик эмесине сүйүүсүн арттырууга, жөндөмдүүлүгүн арттырууга рөл көтөрүп атпайбы. Анын үчүн ыраазычылык билдирип койгум келет биздин бийликке. Ошондой эле бул эмени элибиз да колдойт, жергиликтүү бийликтер да жакшы колдоп атат. Анан биздин жигиттер, кыздар, жаштар ушуну колго алганы жакшы болду. Мени сүйүнткөн нерсе, мисалы үчүн Улуу Британияны 40 жылдан ашык жетектеген Уинстон Черчилль кандай гана өлкө болбосун өнүккүсү келсе, эң биринчи орунга мугалим, дарыгер, анан аскер структурасын коюп, ошолорду багып караса, ал өлкө өнүгөт деген принципти кийин Маргарет Тэтчер дагы колдоп 10 жыл Англияны башкарбады, жакшы алып барды. Ошондой нерсе буюрса бизге да келип калат го деген үмүттөбүз. Мугалимдин иши түйшүктүү да сыймыктуу. Келечек муундарды окутуп, тарбиялап, турмуштун узак жолуна багыт берип, адамдык сыпаттарды калыптандырып, эрезеге жеткирген мугалим. Адамзаттын дүйнө таануусун калыптандырган, жаратмандык жана атоолдук бийик рух менен эмгектенген да мугалим. Мугалимдик кесипти тоо тутуп, окуткан балдары менен сыймыктанып, иштеп жаткан учурдагы каарманыбыздын эмгеги да мактоого арзыйт. Thank you.